Özdesin. Yaşıyorsun. Yaşlı kadar. Özüm işte orada. Kuru vatamız, ulu vatamız, malades. Biz жасалған işi sen жасалатасың. Қандай? Yaşıyoruz. Айван жасабай тұрған іштерде адамдар жасап жатқандығын көріп, анан елдің реакциясын көріп, анан ушул көчөдө калган 11 күндүк нәрестеси менен көчөдө калган, дагы башка көчөдө калып аткандардын эч бир жерге тамагы жок калып аткан жалгыз бой энелердин, жакырлардын баардыгынын немесин алып чыгып атасың. Бул коомдо жакшы резонанс пайда кылды да. Эң негизгиси биз ошол уктап жаткан кээ бир баягы курсагы токторду ушул көйгөй бар. Булар ушу биздин коомубуздун ичинде, биздин арабызда, ушу бизде кошуна болуп жашап атат. Көңүл бурбай келебиз. Ошо жакшы көңүл бурулуп берди. Проблемаларды сен жакшы жеткирип бердиң. Мындай коом уктап аткан коомчулукту ойготуп, ушу ишке салып койду. Ушуга мен ушу министр катары ушулардын ушул маселелерге жооптуу адам катары мен сага ыраазычылыгымды билдирем. Анан баягы күнү өзүм да ойлонуп жүрдүм эле, кантип ушундай адамдарды кызматыма салсам экен депчи, мен өз кызматымда иштетсем экен деп ойлонуп атсам, бирөө сунуш берип калды. Неме депчи, азыратын билбейт. Ушуну кызматкер кылып албайсызбы деп. Өзүмчө ойлоп туруп, эгерде туура көрсөм, ошо кызматташа эле. Сени так эле биз аны айтсак дагы, бул почтаны берсек бермесек дагы сен бул ишти кылып атасың. Анан бирок ушул коомдо болгон көйгөйлөрдү биз укпаган, биз билбеген дагы бир маселелер болуп турган болсо, биз менен тыгыз байланышта болуп, өзүңдүн баягы бул багытта көп нерсени көрүп, көп нерсени башыңан өткөрүп калдың, балким сунуштарың болот. Мындай кылсак болот экен, мындай кылсак мынага кандай деп ойлойсуз деп кеп кеңешиңди берип турсаң. Сен так мен ойлойм, бул мынау жагдайга жараша эле сен бул ишти кылып ошол менен эртең токтотуп коет деп ойлогом. Сен бул менен оорудуң. Эми Кудай буйрса көпкө чейин бул ишке дагы кайдыгер болбой, колуңду сунуп, дагы көп иштерди кыласың деген үмүтүбүз бар. Анан мынау туура көрсөм, эгерде ушу өзүмдүн коомдук кеңешчи деп сени мынтип документ менен документтештирип коеюн деп атам. Эртең ушу чогуу иш алып барайлы. Сага ушундай бир күбөлүк жасап койдук. Кудай буйрса кутлук болсун. Мындан кийин эми сенден дагы көп жардам күтөбүз, кеп кеңешиңди күтөбүз. Балким ошол жерлерден болгон бизге жетпей аткан сөздөрдү, ойлорду, акылдарды жеткирип турасың деген ойдобуз. Менин телефонумду билесиң, кабинетимди билесиң. Каалаган маалда 24 саат телефон менен чалып, чогуу иштешели. Анан ошо кылып аткан ишине биз аябай ыраазыбыз. Көңүлүн алып, бир эмгектеринен белгилеп жүрөм. Сенин дагы кызматыңды Кудай буйрса мына аз да болсо бир ушундай ардак грамота менен белгилеп коюуну туура көрдүк өзүбүздүн командабыз менен. Ардак грамота Кыргыз Республикасынын Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги. Бурбаев Эрнест Абылович мамлекетибиздин социалдык өнүгүшүнө кошкон зор салымы, жардамга муктаж аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ар тараптуу колдоо көрсөткөндүгү жана министрлик менен тыгыз кызматташтыгы үчүн сыйланат. Министр Кочкоров, Бишкек, 2020 жыл. Рахмат, куттуктайм. Ушул Кудай буйрса дагы дем болот сага, күч болот деп ишенебиз. Кылып аткан ишин дагы көбөйтөсүң, дагы күчөйтөсүң деген үмүтүбүз бар. Рахмат, сиздин да ишиңизге ийгилик. Биздин тартып аткан видеолорубуз максаттуу экенине дагы бир жолу ынандым. Анткени максат ушул сиздерге окшогон мамлекеттик чоң деңгээлде иштеп аткан агаларыбызга жетсе экен деген максат менен тартып атканбыз. Ар бир видеомду сиз айтып берип атасыз. Гаражда жашагандардан бери, кечээки 11 күндүк бала менен көчөгө чыгып калгандан бери, демек бардык видеолорду көрүп аткан экенсиз. Колдон келишинче бизге кызмат кылганга даярбыз. Сага рахмат. Кээ бирөөлөр мына айтып, эми пиар кылып атасың башка дегендер да болуп атты. Башынан мен дагы мындай карап, бирок мындай сразу чыга койбой такайында карап турдум, кандай болот экен депчи. Анан бирок жакшы. Анан бир жолу өзүң айттың, атайын кылып атам мен депчи, силерди көрсүн деп кылып атам деп. Туура айтасың.
кээ бир учурда биз ошол биздин кайрымдуулук кылып аткан адамдарды атайын көрсөтүп коебуз. Эмне себептен? Башкаларга өрнөк болсун деп. Башкалар да ушундай иштерди кылсын деп. Себеби чын айтыш керек, баягы биздин колубуз кыска болуп атат. Бутубуз көп жерге жетпей атат. Себеби мамлекеттен бизге бөлгөн каражат ошонун баардык муктаждарга жеткиргенге, баардыгынын мүдөөсүнү, баардыгынын көйгөйүн чечүүгө тилекташы жана мүмкүнчүлүк жетпей атат. Ошондуктан биз бул жерде мындай социалдык мобилизация кылышыбыз керек да. Элибизди орготушубуз керек. Элибиздин мындай кандай десем, бир жакшы нукка түшүп, бири-бирибизге баягы туугандык мамиле кылганды үйрөнүшүбүз керек да. Эң негизги адамдык мамиле. Мына кечээ акыркы мына видеолорун аябай менин жүрөгүм оорутtu. Бул мен эле эмес, жалпы Кыргызстандын баардык жарандарынын жүрөгүн оорутtu. Ошондуктан мындайлар болбосо деген максатта ошолордун баардыгы сабак болсо деген ойдомун. Мына кээ бир учурда үй бүлөдө балдарга болгон мамиле, аялга болгон мамиле, мына зордук, зомбулуктар. Мына ошонун баардыгы ушул аркылуу, мына ушундай бир көрсөтүүлөр аркылуу бир тарбиялуу мааниси бар да болсо. Мен ойлойм, Кудай буйрса, сен туура жолдосуң, ушундан кайтпагын, башка дагы ошо өзүңө окшогон шоу бизнесте жүргөн адамдар дагы мен көбүнө байкап билип жүрөм, мындай жашыруундагы мындай жардамдарды берип жүрөт. Ушу сенден кийин дагы көбөйөт деген чоң ишеним бар. Рахмат сага, ийгиликтер боло берсин.